Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Москвадан Казакстанга кирди чыкты кылабыз жана жолдо документтериңиздерге да жардам беребиз. Кара тизмеде бар жогун текшерип беребиз. Эң башкысы, без пересадка, сиздер айткан суммадан ашыкча акча коротпойсуздар. Аягына чейин өзүбүз алып барып, алып келебиз. Машинабыз Тойота Альфард, таза жана ыңгайлуу. Регистрацияңыздардын мөөнөтү өтүп кеткен болсо, жасап беребиз. Күндө рейстер бар, 12:00 жана 19:00дө. Сиздердин кызматыңыздарда өз ишин мыкты билген, тажрыйбалуу Тимур мырза. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар, 24 саат бою байланыштабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, арбаңыздар! Бүгүнкү силер менен боло турчу маек бул эмгек келишими тууралуу, орусча айтканда, трудовой договор деп коет. Баарыңар билесиңер, эмгек келишими бул регистрацияны 3 айдан бир жылга узартыш үчүн керек. Анан кийин ошонун негизинде көп мекендештер, тилекке каршы, официалдуу, расмий иштебейт. Анан кийин жанагы эмгек келишимин көчөдөн сатып алат же болбосо бирөөнөн жасатып алат. Ал болсо ФМСтин, Федеральная миграционная служба, МВДнын ичиндеги ал базага кирбей калат, уведомленияга болбой калат дагы, анан кийин ал баягы липовый болуп эсептелинип калат. Кечээ күнү биз Сахарово барып келдик. Ошо Сахарово барганда, тилекке каршы, ошол эмгек келишими туура эмес жасалган, липовый деген айып менен, фальшивый жасалган деген кылмыш кодексине жараша 327-статья менен отурган мекендештер да бар экен. Ошон үчүн мындай фактылар бар. Ошол эмгек келишими кимдики туура эмес болсо, кимдики липовый болсо, ошону дагы баягы полиция кызматкерлери текшерип, ошонун негизинде баягы кылмыш ишин козгоп койгон учурлар да бар экен, мекендештер. Ошон үчүн эмгек келишимин көчөдөн сизди полиция кызматкерлери сураганга акысы жок. Полиция кызматкерлери эмнени текшерет? Биринчи бул паспортту текшерет, экинчи миграционный картаны текшерет, үчүнчүсү болсо регистрацияны текшерет. Эмгек келишимди жаныңарга алып жүрбөгүңүздөр, мекендештер. Аны эч ким силерди жаныңа алып жүргүлө деп мажбурлабайт, мындай мыйзам жок. Экинчиден болсо, жакшы жаңылык десем болот, ошол Евразиялык экономикалык бирикменин өкүлдөрү, ага Кыргызстан да киребиз, Кыргызстан жарандары дагы эмгек келишиминин негизинде силер өзүңөрдүн үй бүлөңөрдүн мүчөлөрүн, орусча айтканда, членов семьи, ошолордун дагы регистрациясын узартканга мүмкүнчүлүгүңөр бар. Демек, бул кандай болот? Сиздин балдарыңыздар, келинчегиңиз же жолдошуңуз же ата энеңизди ошо өзүңүздүн расмий эмгек келишимиңиздин негизинде өзүңүз катары эле узарта берсеңиздер болот. Ошондой эле процедуралар ага деле өтөт. Болгондо эле ошо сиздин эмгек келишиминин негизинде алар дагы бир жылга узартат, мекендештер. Ошо жакшы жаңылыктар болсо, айтып турабыз, мекендештер. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, төрагасы мен, Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө, мекендештер!